Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу биздин Муз ТВ YouTube каналыбыздын жылкы сүйүүчүлөрү. Достор, биз Кара Суудабыз, Маданият айылындабыз, туугандар. Саматтын аттарынын жанында турабыз. Бүгүнкү чыгарылышта Саматтан эки ат чыгат экен. Аттарды азыр көрсөтөбүз. Бүгүнкү чыгарылыш Самат атты өзү минбейт экен, достор. Азыр анын дагы себебин айтабыз. Анда биз менен чогуу болуп аттарды көрөлү. Самат, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандай, жакшыбы? Тынчсыңбы? Ден соолуктар жакшыбы, Самат? Жакшы, рахмат. Бүгүнкү чыгарылыш боюнча бизге бир маалымат бере кет да. Кандай ат чыгат, Самат? Канча чыгат? Бүгүнкү чыгарыш боюнча эки тамай ат чыгат. Эки тамай ат. Ооба. Тамай аттарды, Самат, өзүң минип көрсөтчү элең, бүгүн эмне болду? Кече улакта ат тебелеп коюп, ошол боюнча өзүмө келип, колум могу тизгинди хам карап албай атат. Катуу улак болдубу? Жакшы улак болду. Анда ошол жерде чабылган аттарды тартабызбы? Кечээки улактарда. Бул кечеки улакта мына чабылбады. А, бул Берки ат чабылбады. чабылды. Экинчи ат чабылган, а? Ооба. Ошону да тартабыз азыр. Бул ат боюнча маалымат берем, Самат. Ат кандай ат, жашы кандай болду? Жашы боюнча 6 жашар, 6 жашар. жазга 7 жашар болот. Ошондо төрт ат болот экен да, а? Улагы өтө катуу. Катуу келет. Ооба, анан Катуу катуу мингелесиң ана мындай. Бул кара байыр элеби? Чисто кара байыр. Чисто кара байыр аттардан. Үйүрү барбы, жокпу? Үйүрү бар. Үйүрү бар. Самат, өткөндө бир чоң аттарды чыгардык эле, жанагы мына жерден тай чыгаргансың, бышты. Жаңасыбы? Сатылып кетти. Алар экөө тең сатылып кетти. Ооба. Жакшы. Бул атыңдын ден соолугу жакшыбы, Самат? Ден соолугу жакшы. Ден соолугу жакшы. Жеп ичтери таза. Жаныбар. Өзү каяктын аты бул? Каякта чабылып жүргөн? Кайман атын Шырам деп койгонбуз муну. Шырам. Ошо арканкы санында ошондой немеси жок. Шырамы бар экен, а? Бир көрсөтүп коеюн ошол жерлерди. Каршылаган жери бар. Мына, а? Мына, достор. Бастырып коюңчу. Атты көрүп, бою канча чыгат, Самат, бою? 1.63кө уровень. 1.63кө уровень, а? Чубак. Кое берчи. Мына, туугандар, 1.63кө уровень, бул биринчи номердеги атты көрүп турасыздар. Атты. Мына, достор, атты минди, Самат өзү баштады. Атты азыр мындай болорун боло тургандай кылып тартып көрсөтүп беребиз. Сураңыздар, азыр баалар айтылат, туугандар. Жерде кашка, кайман аты Шырам деген биринчи номердеги атты тартып баштадык. Көрсөтүп атабыз, туугандар. Өтө буро жаныбар. Буробу, Самат? Өтө буро. Оң жака, сол жака. Буруп коерам. Ай, жаныбар. Мына жылоолотуп дагы көрсөтөлү. Бул аттын пейилдери жакшыбы, Самат, пейилдери? Өтө жоош. Өтө жоош. Токтот, токтот, мына көкүрөктөрүн алайын. Омуроолорун көрүп турасыздар, достор. Буттары таза, а? Таза. Эч жерде айыбы жок. Төрт мүчөсү төрт өтүндө. Төрт мүчөсү таза экен. Мына. Аттын үстү. Өтө субагай ат экен, а, өзү дагы. Мына, туугандар. Үч деген жазуусу бар экен. Эмне болду? Жок, эчтеке. Такага жоош. Жоош, жоош, өтө жоош. Бунун баасын канча дейсиң элем, Самат? Баасын сүйлөшөбүз да, жан бәрі ондайда. Баасын айтпайм, кудай кааласа. А, баасы айтылбайбы? Мына, достор, баасы. Азыр дагы бир сурап көрөлү. Канча дейт экен. Что-то баасын айтпайм деп атат. Болду, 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 болду. А, Самат, баасын сыр кылбай айтып кое бербейлиби? Баасы сыр эмес бул. Канча? Жакын 2,5 миң. 2,5 миң доллар. Мына, достор, баасы сыр бойдон калбады. 2,5 миң доллар. Кеми болот да, туурабы? Кем болот. Кеми болот. Дагы бир чаап койчу. Мына, достор, атты кандай экен, комментарий жазабыз. Саматтан чыккан Шырам деген ушул ат болуп атат. Бул биринчи номер болду, достор. Анда эмесе кийинки атты көрсөтөлү. Таза тизгинмен барат жаныбар. Жылоосу аябай жакшы экен аттын жылоосу. Дагы бир. Кийинки атка өтөбүз, Самат, а? Мына, достор. Самат, азыр мындай кылбайлыбы? Мындай элдердин көргөнү да кызыктуу болсун үчүнчү. Аягын көрсөтөйлү аттар. Бир аттарды жараштырып койбойлу экөөнү. Жараштырам. Кандай дейсиң? Биринен өткөн бири күлүк да. А. Мына таш жолго бир жараштырайлы анда. Андан кийин экинчи атты тартып баштайбыз. Мына, достор, аттардын жарышы болот. Биз менен чогуу көрүңүздөр. Мына, достор, экинчи ат ушул чоң ат экен. Экөөнүн боюн дагы салыштырыңыздар, достор. Азыр атты бир жарыштырып коелу дагы, андан кийин экинчи атка тартабыз. Мына келатат, достор, башталды. Ат жарыш. Жаныбар, а! Жаныбар шырам! Ашрам. Жаныбар! Жаныбар! Алла дегиле, Алла дегиле. Тактады. Кийин басып кел ушундай. Мына, достор, ат жарышты көрдүңүздөр, басып келе бергиле. Эми, Самат, экинчи боюнча бир маалымат берем, а? Экинчиси боюнча жазгы 6 жашар болот. Наркысы, а? Наркысы. А, бул бою бийик экен, а, бунун? Бою бийик, а? 1.65ке уровень. 1.65ке уровень. Бул деле кара байырбы ошондо? Бул иши правильно Бишкектен. Бишкек. Ооба. Новокиргизская экен да. Ооба. Мына, достор. Мына. А, мына. Караңыздар, басып аткан басыктарын, аттын баскан басыктарын мынакей көрүп туралы. Жашы кандай болду эми? Самат. Бунун жашы Жазгы 6 жашар болот. 6 жашар. Экөө тең экен да? Бул 7 жашар болот. А, 1 жашка разница. Мына, туугандар, Байлап коелу. бул беш кашка кайманаты барбы, жокпу? Ошоко поле койсойлу? Поляга өтүп тартайлы, өзүң дагы бир минут кой, а? А, поляга өтө бер. Мына, туугандар, ага чейин мен атты көрсөтө берейин. Ден соолугу жакшыбы? Ден соолугу жакшы. Жеп ичтери. Аттын галасы дагы зор. Улак тийгенде атка общем үйрөтүш керек жок. Ат өзү кандай чыгып кетсе өзү жакшы болот. Бияктан улак менен алек боло бериш керек. Ошо вообще андай немеси жок. 200-300 ат бунун ичинде алдыга чыктыбыз муну тога. Анан онан шырамды астынан менен аркага иштетебиз. Себеби ат тизгинге жылон кармаганда алдагы ат менен өтө катты келет. Нагычы. Айланат деген, а? Шырам. Ушуну мунун күлүктүгү күлүү экен бунуку дагы, а? А, яман. Чуркаштары жакшы экен. Ат өзү көрүнүп турбайбы. Жаныбар. Ден соолугуна жооп, Ден соолугу. жеп ичишине гарантия. По кличке беш кашка. По кличке беш кашка. Бирөөсүнүкү по кличке Шырам, мына, достор. Ха, бастыра бер. Бир нары бер ойнотуп койчу. Ай, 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 ай. Бунун атылышы өзүнчө бир разгому күчтүү экен да. Разгому. Разгому күчтүү экен. Галага каккандай ушундай тура кирип барат. Тизгиндеби? Тизгинде эле. Камчы жок азыр колунда, көрүп атасың. Дагы бир мантып койчу, атылды койчу. А. Жоош болот. Негизи жоош болот. Өтө жоош. Өтө жоош, а? Тээп иштебейт. Болду, болду. Болду, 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 болду. Өтө ойнойт. Ойноок экен, а? А. Эми кандай? Эртеге салып берем. 1.65ке уровень. 1.65. Чыгат, Үйүрдөн а? келди быйыл. Үйүрдөн. А, үйүрү дагы бар. Үйүр гарантия мунун. А. Үйүрдөн келди. Буну деле жөндө эле коесуңбу, пулун? Мына пулун жөндү коем. Жөндө эле коесуң. Токтоп тур, мен азыр бир жанынан тартып коеюн, а? Жанынан атты көрсөтүп коеюн, кабактарын, буттарын. Баарын тартайын, туяктары. Туягын алды тазабы, Самат? Таптаза, ошо дебеленген жерлери бар эми. Дебеленген бар экен, а? Такага жоош элеби? Такага жоош. Эч кандай шишик, Жок. Таптаза. бутунда шибер, андай нерсе жок. Шибер, уа, суа деген нерсе жашабайт. А. Бастыр. Бастырып кой. Мына, достор. Эми биз бул аттын баасына келебиз эми. Аттарды жараштырып көрдүк сиздерге, туугандар. Ха, кое берип койчу. Бери ал, бери кое бер эми. Узата, узаталы. Өткөзө бер. Өткөзө бер. А, жаным. Ооз жаным өткөр. Оозу да жумшак экен, а? Бурулуштар карап коюңуздар. Жүрүп басып, чабап кетет эле, шарт бурулат экен. Эми баасын айт, Самат. Басын 2700 доллар дедим. 2700 доллар. Мына, достор, Ат возвраты менен эч шаригинде неме жок. Келеге барганда биз айткандай чыкпаса, ат любой малды кайтарып келерсиң. Любой малды пулун ак. Любой малды, а? Мына, туугандар, гарантия. Андыктан, достор, 2700 доллар. Бирөөсү 2,5 миң долларга бааланып коюлду. Номер экранда турат, достор, чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Бүгүнкү чыгарылышты анда биз соңуна чыгарабыз. Амандашканга чейин, туугандар, тынч болуңуздар. Саматтын соодасына береке, Самат, базарыңы берсин. Ап.